Aa, bundan kılıp Canatan Bey'e tamadalar salamlaştı, ırçılar salamlaştı. Gel biz özünüzün stilge salıp öz göçe salamlaşalımız. Kanday salamlaşalımız. Şu oturgan elden arasan özünüzge okşaş adamlar men uçuraşalımız. Okşaşlar menen? Men başta yöreyin ha? Başta. Assalamu alaikum. Günde ertemenen erte turup, töşöktü sırt kap çıkıp, cayıp, abet geçeyen kurgatlı abettengi kayra ciyip koygunlar. Kandaysın? Assalamu alaikum. Sarı maşkalar varsınlar mı? Assalamu alaikum. Konsert geçeyen ataylap, kıçık dağıp, devş kasmenen uğruşup, konsertten giyin şöz sıcağışan da puanı türkandar. Assalamu alaikum. Kızlar çalıp, kızlar menen вообще сүйлөшкүсү келбей калган жигиттер ассаламу алейкум. Стоп. Акырына чейин айтпайсың? Айтпай эле коёюнчу. Айтты. Айтпай эле коёюнчу. Айт. Анан ошентип кыздар менен сүйлөшпөй, балдар менен сүйлөшүп кеткендер кандай чыгат? Мына эми окшош. Өзүм менен учурашып койно. Э, учураш. Ассаламу алейкум. Мени көргөндөн кийин өзүнүн кеватасына Кудайга шүгүр дегендер. Ой, жигиттер, билесиңерби, мындай концерттерге, кинолорго адамдар баары жариядан, рекламадан көрүп келет да. Анан остановкаларга көптөгөн жарыялар жалмаштырылат экен да. Бирөө чапталат, жарымы жыртылат, үстүнө дагы чапталат, жыртылат, чапталат, жыртылат, чапталат, жыртылат. Ошентип олтуруп, остановкаларда бир кызыктай сөздөр пайда болуп калыптыр да. Ой, мен кече күнү базардан окуп калдым деген, тез арада Ноней менен Кайрат Нуртас сатылат дейт. Ол ничего, мен Спутниктен көрдүм. Өктөм Сапарулу ижарага берилет дейди. Эң кызыгы саатына 200 сом, ночко 1000 сом дейди. Жигиттер, алдагы мейли. Мен дагы бир жерден окуп калдым. Араван цемент заводу Мураттан бекем дейди. Мунаны уксаңар, Аман Ибраевдин ичинен 2 комнаталуу квартира берилет, кеңейтилген 2 балкону менен дейди. Anlaydım ben de okup mu? Hayırdır? Murat Cahaliyev satılat kilogramı 35 son deydi. En kızığı ben bir okup kaldım deyken koydun cününün Daniyar Ermatov casayımızdı. Hey, ben de bir an okudum. Alaydan gelen canım Murat'ın sütü deydi. Hırmatlı dostlar, Uşunday Cakşı Manay'da Universal Kurama Kamandası geldik. Baldar baldar! Рахмат, биз баштадык. Биринчи эле тамаша мондай болсо, биз эле кышында жылыткыч буюмдарды сатып алабыз, э? Эми элестетиңиздер, базардан бир тили какач бала обогреватель сатып алып алган кези. Ассаламу алейкум. Э, алейкум салам. Неме барбы? Не бар? Обогрегра, неле? Не дейсиң? Обогрегра. Жакшы айтчы. Аз ака мен сурайынчы. Алло, ака? Оо. Мен не алат ла? Обогреватель аласың. Грапрам не? Обогреватель. Грапрам не? Обогреватель дейм. Мен өзүн сүйлөш. Айтчы. Алло. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Мен мына какач бала накасы болом. А, бул не алам да ты? Обогла-ла-ла-ла-ла. Агра-бла-ла-ла. Не дейсин? Тубла-ла. А, таптым мен обогреватель кен. Обогреватель кен. Түшчэ. Не дейсин? Абла-глу-ла. Улан дауыс, терминатор тура эмес жерден пайда болуп калыптыр. Мне нужна твоя одежда. Не дейсин? Мне нужна твоя одежда. Эй, келешо, биз баня дауыс. Алла жылалы. Барыңыздар билесиздер, сулуу татынакай красавица кыздын жанында сөзсүз куник подружка болот, э? Ошол сулуу кызга аябай эле телефон чалуулар көп болот. Барыңыздар элестетиңиздер, 107-чи комната общактагы бир көрүнүш. Алло, Жони. Кандай, жакшыбы? Качан кызы телефонду сүйлөшө берет, эй? Буну үйдөгүлөр оку деп жөнөткөн го. Кеч сүйлөшөбүз, э, мен. Эй, дос, эмне улдасың? Сенин үйдөгүлөрүң оку деп жиберген го, эй. Уйду сатып контрагыңды зорго төлөдү го, дос. Окуйм деп келгенден кийин окуш керек да. Окуп атпайбызбы дос? Андан көрө жүр курсак ачып кетти, эшикке чыгып чипси кирешке жеп келбейлиби? Чипси киришке баланы жегир. Мен картошка куруп койдум, курсагын тойгозуп коем, өлүзүм эле дос. Дагы чалып атат сага. Мага эмес, сага чалып атат. Алло. Алло, токтокан кандай?
Мен токтокан эмесмин, уктуңбу? Шаарга келгенден кийин мен Тоня болуп алам, уктуңбу? А, Тоня кандай? Мен кече жана паркта тааныштыкка ошо бала менмин. Сен эркек баласыңбы? Ооба. Өлүп кетейин дечи. Өлүп кетейин эркек баламын. Э, мага бала чалта туттуңбу? Эй, сен кече паркта ошондо мени сүйүп калдыңбы не? Жок, шашмасаң. Мен кече жаныңда Айка деген подружкаң барла, ошого берип турчу телефонун. Ага чалбагым макул бу? Ал окуган келгенден кийин окуш керек да, туурабы? Ким подружка? Бир өтүм эле сүйүп калдым. Бойдок жигиттерге биздин устаттарыбыздан кеңеш. Биздин агайыбыз устатыбыз Кадыр Жарматов үйлөнөрдөн алдын ата энесине мына ушинтип кайрылыптыр. Так, саламатсыздарбы? Апа, ата. Жакшы, жакшы. Жакшыларбы? Апа, мен үйлөнөйүн деп чечтим. Үйлөнөйүн деп? Оо. А, болсун балам, үйлөн, үйлөн асам. Анан апа, мен 5 аял алайын деп атам. 5 аял? Оо. Балам, сен 5 аялың менен бир убакта кантип жашайсың? Апа, кызлатпаң, мен сиз менен жашайм, апа. Ой, балам, өмүрүңү берсин, мени менен жашачу, өмүрүңү берсин, балам. Анан бирок, балам, ошол 5 аялың ким менен жашайт? Алар атам менен жашайт да. Балам, өмүрүңү берсин, салаа кетет. Ушул эле көрүнүш шоумен агайбыз Аман Ибраев үйлөнөрдөн алдын ата энесине мына ушинтип кайрылган. Апа, апа сен айсың, апа сен көзсүң. Мен болгону көл толкуду. Мен дагы катын алайын деп толкудум. Ай сен көл толкугандай болбой, азыр шамал сызгандай барып туруп, биринчи светтин акчасын төлөп кере калчу бар. Ушул эле көрүнүш Мурат Жалиев апасына эмес атасына кайрылуу жасатыр. Ата! Не? Мен уже үйлөнүп алдым. Үйлөнүп алдым? Кана катынын? Басыла! Кайсы бири жакты келиниңиздин? Магабы? Так, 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 так. Мына жакты. Ушу сизге жакты? Сиз ушу менен мен эко менен жашайм. Бам, бам, бам! Жогорку кеңештин депутаты тиш доктур стоматологдун алдында. А, байке, тишиңиз оорутабы? Оорута. Так, оозуңузду ачыңчы. Сиз эмне депутатсызбы? Каяктан билип алдым? Эме ууру тишиңиз бар экен да? Неме, оорутпай аласызбы кам? Жок, вообще оорутпай. Оорутпай, а мен жаман жанымсын. Оорутпай ала сурантсын. Оорутпайм. Оорутпайсың да? Кет. Оорутпайт дедиң эле оорут ата. Алдаган кандай болот экен? Чарабат алдыга чылалы. Кыздар жөнүндө тамаша. Ушундай кыздар бар экен. Кызга жагымсыз сөз айтсаң деле аны өзүнө жакшына кылып кабыл алат. Ошондой кыздар менен болгон окуя. Албайо, жаңызбы? Жаңыз тааныш албай эле. Кечиресиң, мен жигитим күтүп аттым эле. Капыл койсун. Эми көрөлү. Кызга кичине сөз айтып баштасаң эле аны проблема кылып чоң бир паникага айландырып берет экен. Ошондой кыздар менен болгон окуя. Так. Чоңгуз, мол жериңиз чаң болсун. Так колуңа! Уярбайсың ушунча элден алам мен чилки менен карбанга вайнап, мен көкүрөгү менен карбайсың. Вайнап! Титаник кино тасмасы баткенде тартылып калса кандай болмок? Тирүү жан барбы? Мен. Тирүү жан барбы? Жардам. Дагы тирүү барбы? Бир гол чыгып эмесдир. Чарахмат. Урматтуу достор, оюндун соңунда айтарбыз, биз өзүбүздүн устаттарыбыз болгон No Name командасын бүгүн концерт менен биз дагы чын жүрөктөн куттуктайбыз. Эгерде биз дагы келечекте ушинтип концерт бергенде ушинтип келип бериңиздер, туугандар. Универсал командасы 8 сезон чемпиондору, чоң рахмат, биз силерди сүйөбүз. Шагирттер, гол чалар болсун. Урматтуу айымдар жана мырзалар, келиңиздер, биз салтанаттуу кечибиз андан ары улантабыз. Менин өнөрдөгү баурум, жакын баурум,
kurdasım, dosum. Menin ansaydı canım bayha. Men oralam. Sen de men de. Sen de men de degen әнінің композиторы Қазиш Шекербекке қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум! Чалалабат, қалайсыздар? Қош келдіңіз. Жақсы ма? Сіздер шапала ұрған сайын біз аңылдай береміз, сөз жоқ оны. Қайраттың бір әндерінен бастасақ. Қалай сүйдім сені, қалай сүйдім сені, жүрегімді оста, жылай сүйдім сені, сені. Кешіріңіздер, Чалабат мені алдамайды, рас па? Жоқ, әннің сөзіне сіздердің қаланың қосқысы келді, аяқ жағындағы сөзім білмей қалды. Жастықтың жалында бір күннен тым ерекше атта таңдарай. Енді бала кезінде менің әкем маған әндер ұрлап беретін. Сонда есімде бір ән қалған. Қырғыздың ескі әні. Енді сөзін білмей қалып жатсам кешірім сұраймын. Сіздердің құрметтеріңізді қабылдаңыздар, бір орындап берейін. Жашеленіз шай шаттанға алысқа сапар аттанға қымылдап бойыз барады қылғыр
жаш тамған мында бір тонна парабуз арусың сен дайдарабуз есінде аман сау жүршің жалабатта қалған жалабатта қалған қара көз есінде аман сау жүршің Bişkek'te kal, Bişkek'te kalan Karagöz. Kezdeskende ak sözüne jağılgan, Gün nurundan hayran kalıp kedebim. Sezimimde gümen sanap jağılgan, Batılım jok bolğan mağır.